Саламатсыздар бам. Эфирде НТС телеканалынын жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Бедилов. 2 жыл ичинде Чүй облусунда такси айдоочуларына 4 жолу кол салуу болуп, анын 2 адам өлүмү менен аяктаган. Бул тууралуу ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. 2 күн мурда Бишкекте такси айдоочусунун мыкаачылык менен өлтүрүлүшү көпчүлүктүн үрөйүн учурду. Машинасын тартып алуу максатында анын ээсине 19 жолу бычак урулган. Кылмышка шектүүлөр 5 саат өтпөй кармалып, учурда камакта. Ал эми маркумдун артында 2 баласы жетим калды. 32 жаштагы Максат Шамаев 30-чу июль күнү машина сатып алып, кийинки күнү акча табуу үчүн биринчи жолу такси кызматы аркылуу жумушка чыгат. Бирок алгачкы кардарлары ага ажал алып келерин сезбесе керек. Түнкү саат 14 чамасында аны 2 бала жалдап, түштүк магистралы көздөй айдатышат. Ал жака жеткенде айдоочунун сыртка чыгуусун өтүнүп, Максат Шамаев машинадан түшөр менен моюнга бычак урушат. Ал кулап калганда курсагына 19 жолу саяшат. Айдоочу ошол жерден жан берген. Кылмыш изин жашыруу үчүн Даулет Зульфиев менен Жигит Мавлянов жансыз денени койташ жака алып барып сууга ыргытып жиберишет. Такси айдоочусун Өзбекстандын жараны 23 жаштагы Даулет Зульфиев бычактаган. Ал эми досу сөөктү жашырууга жардам берген. Бычакка турган багажга салып, тол жакка алып барып түштү берген. Өзүң эле кылдың машинанын баарын. Жол жаана шегин барган. Шегин көтөрүп экөөн ыргыттың. Анан кайка бардыңар? Анан кайра кайтканбыз артка. Мында кайтып Кылмышка шектүүлөр Кыргызстандан качып Өзбекстанга барууну пландашкан. Бирок акчасы жок болгондуктан таксистин унаасы менен 5 сааттай жүргүнчүлөрү ташып 2 кат там жасаганга жетишкен. Алар 4 кардарды дачасыга жеткирип, Бишкекке кайтып келе жатканда аэропорттун жолунан патрулдук милиция кызматкерлери токтотот. Айдоочунун бети бет кап менен капталган экен. Документи жанында айдоочулук күбөлүгү болбоо жок болгонуна байланыштуу стационарлык постко кирип текшергенде жанынан сумкасына жанында азынып жүргөн сумкасынан канга боелган бычак жана бет кап перчаткаларга табылды. Бул буюмдар жана 2 баланын жүрүм туруму шек жараткандыктан иликтөө иштери башталат. Анда кылмышка шектүүлөр такси айдоочусун өлтүрүп, машинасын тартып алганын айтып беришет. Алар койташка барып сөөктү ыргыткан жерди көрсөтүшөт. Тартип сакчылары жаргата калып калган жансыз денени табышып, ал мурдагы милиция кызматкери экенин дароо таанышат. 2011 жылы ошол баягы Первомайский районунун ички иштер башкармалыгында иштеп, баягы үй бүлөлүк шартка байланыштуу жумуштан кеткен. Ошондой эле баягы биздин кызматкерлер менен иштешип, анан баягы өзүнүн кайра жумушка кирип, кайра иштөөсүн иштейин деп баягы документтерин чогултуп жүргөн. 32 жаштагы такси айдоочунун артында 2 баласы калды. Мындай мыкаачылык менен жасалган кылмышы 2015 жылы апрель айында Карабалда шаарында катталган. Анда ууруга жөнөгөн 2 өспүрүм такси айдатып, бирок жортулу ишке ашпай калып, акча төлөй албай, айдоочу менен жүргүнчүлөрдүн ортосунда чыр чыгат. Кылмышкерлердин жанында винчестер куралы болгондуктан, алар машина ээсин баш катып өлтүрүп качып кетишет. 16 жаштагы 2 бала 2 күн өтпөй колго түшкөн. Чүй областында 2 жыл ичинде таксистерге кол салган дагы 2 учур катталган. Анда бактыга жараша айдоочулар зөөкүрлөрдөн качып чыкканга үлгүрүп аман калышкан. Сокулукта 3 адам таксистке кол салып, кылмышкерлердин тузагына илинген жабырлануучуну жол сакчылары куткарышкан. Сразу эле мойнума жип салды. Жип салып, мунуп баштаганда мен жибин үзүп, ичинен үчөө менен өзүмдү коргогонго аракеттерди кылганда мени пышак менен такап, азыр шилибем токтоо деди. Салондун светтерин өчүрдү, өчүрдүм бүт баарын. Ичинен болушунча башка тээп, жүрөктүккө уруп, тизе менен тебишип, башка бетке уруп, челюстке урду. Ушундай эле окуя былтыр Ысык Ата районунда болгон. Анда артта отурган 2 жүргүнчүнүн бирөө айдоочуга бычак урганы жатканын таксист күзгүсүнөн байкап калып, буйтап жиберип, машинасынан түшүп качып кеткенге үлгүргөн. Кылмышка шектүү 2 адамды ит менен издеп жүрүп табышкан. Таксистерге кол салуу негизинен түнкүсүн катталат. Элизат Эркинтур, Асхат Ибраимов, НТС. Ысык Көл облусунун Тамчы айылындагы жол кырсыгында 3 адам набыт болду. Жергиликтүү патрулдук милиция кабарлагандай, кечээ күнү Бишкектен бараткан Toyota East автомашинасы Тамчы айылынын күн чыгыш тарабынан келе жаткан Honda Stream унаасы менен кагылышып, Toyota Eastтеги 2 жүргүнчү набыт болгон. Ал эми экинчи машинадагы 1 жүргүнчү ооруканага жетип каза тапкан. Жабыр тарткандардын саны жалпысынан 8 адамга жетип, алар Чолпон Атадагы ооруканага жеткирилди.
Тартип сакчыларынын айтымында унаалар бетме-бет сүзүшкөн. Ал эми бүгүн болсо саат 12:00 жакын Ысык Көл районунун Кызыл Өрүк айылындагы бир жол кырсыгы болуп, бир нече адам жабыркады. Жүргүнчү ташыган маршруттук такси менен Mazda үлгүсүндөгү жеңил автоунаа кагышып, кичи автобус оодарылып кеткен. Анын ичинде 12 жүргүнчүнүн баары ар кандай деңгээлдеги жаракаттарды алышканы кабарланууда. Арасында жаш балдар да бар. Жеңил унаанын ичиндеги 6 адам дагы жабыркады дешет окуянын күбөлөрү. Бүгүнкүгө караган түнү саат 4:00 Бишкектин Сухэ Батар көчөсүндө Lexus үлгүсүндөгү унаа темир тосмону сүзүп барып токтогон. Машинанын ичинде 2 жаш эркек бала жана 2 кыз болуп, алар ар кандай жаракаттарды алышты. Күбөлөрдүн айтымында жеңил унаадагылар патрульдук милициянын токтоо тууралуу талабына баш ийбей качып кетүүгө аракеттенип, чукул кайрылганда тосмону сүзгөн. Ал эми бүгүн болсо 11:30 Бишкектин Чүй жана Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинде 5 унаанын катышуусундагы жол кырсыгы катталды. Чүй проспектин бойлой токтоп турган 4 унааны Toyota Ipsum машинасы келип сүзгөн. Бул кырсыктан жабыркагандар жок. Мурдагы эл өкүлү Садыр Жапаровдун адвокаттары Бишкек шаардык сотуна кайрылышат. Эске салсак, кече баш калаанын 1-май райондук соту экс-депутатка өкүм чыгарып, аны 11 жыл 6 айга күчөтүлгөн режимдеги абакка кескен. Ага 2013 жылы Ысык Көлдө кумтөргө байланыштуу нааразылык акциясындагы баш алмандыкты уюштурду деп күнөө тагылып жаткан. Алгач Садыр Жапаровго карата кылмыш жаза кодексинин адам өлтүрүүгө аракеттенүү, бийлик өкүлүнө каршылык көрсөтүү жана бейбаштык беренелери боюнча да айып тагылган болчу. Бирок ал бул беренелер боюнча акталып, бийлик өкүлүн барымтага алуу беренеси боюнча 11 жыл 6 айга түрмөгө кесилди. Башта мамлекеттик айыптоочулар соттон Жапаровду 15 жылга күчөтүлгөн тартиптеги абакка кесүүнү суранган. Жактоочулар болсо, буга эч кандай негиз жок экенин айтышууда. Эске салсак, Садыр Жапаров быйыл 25 мартта кыргыз-казак чек арасында УКМК тарабынан кармалып, камакка алынган болчу. Президент Алмазбек Атамбаев соттордун жоопкерчилигин күчөткөн мыйзамга кол койду. Эске салсак, соттордун статусу тууралуу документтеги бир топ өзгөртүүлөрдү парламенттеги Республика Тажырт фракциясы демилгелеп, аларды Жогорку Кеңеш июнь айында кабыл алган. Мыйзамга ылайык сот тутумунда дисциплинардык комиссия деген түшүнүк пайда болот. Ал соттор кеңешинин курамында болуп, анда чечимдеринин кынтыксыздыгы шек жараткан судьялардын иштери каралат. Бул комиссия сот тутумундагы ротация үчүн дагы жооптуу болмокчу. Ошондой эле бул мыйзамда кандай учурда соттор дисциплинардык жоопко тартыла турганы так даана көрсөтүлгөн. Мындан тышкары документте сот болгусу келгендер үчүн талаптар дагы күчөтүлгөн. Аларга ылайык талапкер өз телефондорун тыңшоого кагаз жүзүндө уруксат берүүсү зарыл. Ошондой эле болочок судья калыптуу аныктоочу аппарат полиграфтын текшерүүсүнөн милдеттүү түрдө өтүшү керек. Бул мыйзам расмий жарыялангандан тарта 10 күндөн кийин күчүнө кирет. Президенттикке талапкер катары катталууга арыз берген 2 адам жарыштан баш тартты. Алардын бири 62 жаштагы пенсионер Анвар Сартай болсо, экинчиси Түрк тилдүү мамлекеттердин саясатын колдоо фондунун президенти 60 жаштагы Нусрет Мусаоглу Мамедов. Эске салсак, 1 августка чейин 59 адам талапкер болуп катталуу үчүн Борш райкомго арыз тапшырган болчу. Алардын 11'in ар кандай саясий партиялары жылдырса, 48'i өзүн өзү көрсөткөн. Эми арыз бергендер талапкер катары катталуу үчүн мамлекеттик тилден атайын тест тапшырып, 30 000 кол топтоп 1 миллион сомдук күрөө коюшу керек. Борш райком кабарлагандай, шайлоого катышуудан баш тарткандар бул талаптардын бирин дагы аткарган эмес. Чет элдик жаңылыктардан. Афганистандын Кандагар шаарында НАТОнун аскерлери жангечтинен чабуулуна кабылышты. Азырынча курман болгондор тууралуу маалымат жок. Бир нече адам жабыркаган. Бирок азырынча алар кайсы өлкөнүн жарандары экени айтыла элек. Кол салуу эл аралык аскер күчтөрү жайгашкан Кандагар аэропортунун жанында болгон. Бул кол салуу үчүн азырынча эч бир тарап өзүнө жоопкерчилик ала элек. Афганистанда НАТОнун 10 миңден ашык аскери бар. Бир күн мурда болсо Герат шаарындагы шииттердин мечитинде да кол салуу болуп, андан 30'dan ашуун киши набат болгон. АКШнын президенти Дональд Трамп Россияга жаңы санкцияларды киргизүү тууралуу мыйзамга кол койду. Ал документте Түндүк Корея менен Иранга карата дагы чектөөлөрдү киргизүү каралган.
Бул мыйзам долбоору АКШ Конгрессиндеги демократтар менен республикачылардын көпчүлүгүнүн колдоосуна ээ болгон. Жаңы документке ылайык, америкалык компанияларга Россиянын темир жол, кеме, металл чыгаруу жана ген тармактары менен кызматташууга тыюу салынат. Ошондой эле Россиянын нефть өндүрүү тармагы менен байланышы бар компаниялардын бизнесине чектөө киргизилет. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.